Президент Садыр Жапаров элге ыр аралашкан кайрылуусун жарыялады. Анын ыр саптарында адашпоо, адамдардын ар түркү мүнөздөрүн чагылдырып, жеңиш үчүн сабырдуулук жана ишенүү керек экендигин баса белгилеген. Текст өзгөртүүсүз берилди. Аккан суудай шар агабыз шашылып, адашпайлы биз адамдар аңтарылып чачылып, кээде байкап кээ бир адамдардын мүнөзүн, таң каласың айлан кетип баш кагып. Урматтуу мекендештер, келечекти тегиз, калыс карайлы. Биз баардыгын жеңебиз. Жеңишке жетүү үчүн бир гана элдин ишеними бекем болуусу керек. Алдыда дагы жок дегенде 6 ай убакыт талап кылынат. Ага чейин кечээ бекиген жаңы өкмөттүн мүчөлөрү өзүнүн иштерин элге иштеп көрсөтөт. Ал арада жаңы даярдалган Конституция жана жаңы мыйзамдар кабыл алынышы күтүлүүдө. Жаңы кабыл алынган Конституциянын жана жаңы мыйзамдардын негизинде жаңы реформалар, жаңы өзгөрүүлөр жана жаңы, таза, профессионал кадрлар дыккат конкурстук текшерүүдөн өтүп келүүсү мыйзамдын чегинде гана жүрөт. Премьер министр кызматы жоюлат. Ошону менен кошо бири бирин кайталаган мамлекеттик ишканалар, кызматтар жокко чыгарылат. Бул этап, процесстерди басып өтүү үчүн убакыт талап кылынат.